курман айт намазы жыйырма сегизинчи июнь күнү эски аянтта окулат бул тууралуу муфтияттан билдирди иш чара таңкы саат алтыда башталып дин аалымдарынын баяндамалары жана куттуктоолору айтылат жети отузда айт намазы башталат мусулмандардын эң чоң майрамдарынын бири курман айт орозо бүткөндөн кийин жетимиш күндөн кийин болот ай календарына ылайык жыл сайын он күн айырма менен белгиленет майрамдын аталышы араб тилинен которгондо курмандык чалуу майрамы дегенди билдирет бул майрамда мусулмандар кой уй же төөнү союшуп дасторкон даярдашып бири бирин коноктошот белгилей кетсек курман айт майрамына байланыштуу кыргызстандыктар жыйырма сегизинчи июнда эс алат